Эл аралык колөнөрчүлөр көргөзмөсү Стамбул шаарында өтүүдө. Кыргызстан, Казакстан, Болгария, Албания жана башка өлкөлөрдөн катышкан чеберлер өз өнөрлөрүн көрсөтүп, жасалган буюмдарын сатыкка чыгарышты. Ар улуттан келген колөнөрчүлөр буюм тайымдарын тегерете коюшуп, тажрыйбалары менен бөлүшүп жатышты. Кыргызстандан Аламанова Чолпон, кыргыздардын көйнөрбөс өнөрү курак менен бул көргөзмөгө катышууда. Балалыгында кыялданган оюн акыркы 2 жылда профессионалдык деңгээлге жеткизген. Ал ар бир колуна ийне алган аялдын куракка жөндөмү бар экенине ишенет. Мне кажется, курак изначально где-то внутри знает каждая женщина. Менимче, курак кураганга кыргыздын ар бир аялынын ички шыгы болот. Сиз жасаган курак канчалык кыйшык болсо дагы, ал баары бир кооз болот. Бул курактын уникалдуулугу. Вы его не шили, как бы он там какой-нибудь кривой косой не получился, он все равно будет красивым. В этом его уникальность, что ли, можно сказать. Дүйнө жүзүндө курак куроо чоң хоббиге модага айланууда. Курак негизинен илгертеден бери белгилүү ыкмалар менен куралса да, жаңы тенденция аркылуу улам жаңы ыкмалар да кошулуп жатат. Мурун эскирген кийимдерден курак куралса, азыр чеберлер кымбат баалуу кездемелерди да колдонушат. Лоскутное шитьё курак есть во всём мире, но везде техника чуть-чуть разная, и цветовая гамма разная. Негизи курак бардык эле элде бар. Алар техникасы жана түстөрү менен айырмаланат. Мага бир түрк келип, сизде Түркиянын туусунун түсүндөгү каттама курак барбы деп сурады. Чын эле мен өзүм ошол жөнүндө мурда ойлонбоптурмун. Ошондон кийин мына ушундай магнит сувенир жасадым. Көргөзмөгө дүйнө жүзүнүн колөнөрчүлөрдөн тышкары профессионал зергерлер, жыгач усталар, килем токуган уздар да катышты. Казахстандан келген алмаз бул иш-чарага өзү жасаган домбурадан тышкары баалуу күмүш зер буюмдарын да алып келген. Материалдык жактан күчтүү жабдуулар болсо да, казак чеберлеринин буюмдары дүйнөлүк аренада атаандаш албай жатканын белгиледи. Жакшы дамып жатыр, бирок биз деген Кыргызстандан болбосо Өзбекстандан артта келе жатырбыз. Биз өткөнү ресурстар бар, мунай, башка да казбалар көп да. Мемлекеттик кызык интерес жок. Жекелеген чеберлер гана өзү кызыгат. Соң аркасында гана. Стамбулдагы көргөзмөгө ондогон өлкөдөн келген чеберлер өз ара тажрыйба, пикир алмашып кайтышат. Жаңы технология менен тең тайлашып, унутта калып бара жаткан колөнөрчүлүктү кесип катары алып жүргөн чеберлердин жүгү оор. Материалдык кыйынчылыктарга жана нукура буюмдарды жасаган усталардын азайып баратышы чеберлерди коопсуздандырат. Шыктуулукту менеджмент менен айкалыштырган көргөзмөнүн катышуучулары көнөрбөс өнөрлөрүн дүйнөлүк аренага алып чыгууну көздөшөт. Эльвира Будайчиева, Азаттык.